Инспектора, вот сейчас к ним подъедем. Ассаламу алейкум. Здравствуйте, ваш инспектор ПС прокуратураларын айткан. О, эме боюнча? Загадка боюнча. Загадка боюнча? Эмне болду? Сиз недобросовестный экенде сизге жолуксамбы деп жүргөм эле, ошо айтайын депчи. Аха, айтыңыз. Горнадзорго барып. А, мен недобросовестный экенмин? Жок, биз предыдущий инспекторлорго да айткам деп айтпадыңызбы? А, ооба. Ооба, ошол жөнүндө. Ошол болуп өтүп баратканда баягы перекресттен. А, предыдущий баягы недобросовестный деген силерби? А, ошону эмне болду, эмнеге знак жок? Анда деген тиги горнадзордо түшүндүрүп атат да, бияка знак турбаш керек деп. Знак турбаш керек деп? А знак турбаса, мен үчүн жүрө берсем Бирок болобу? Сиз айткандай эмени түзүп жетип койгон. А дорназар айтып атабы знак турбаш керек деп? Ооба, ал деген ошол эме канал эле берип турат, ал ошондой эле жол болуш керек. Бирок аяка биз ошо отправкадан. Хорошо, анда эмнеге ошол Шопена деген көчөдө Шопен. набережныйден ар жак бети двухсторонний, ал биякта деле канал берип турбайбы? Бул Шопенага караштуу көчөнү 100% продолжение. Шопенанын продолжениеси. Улицага бул негизи. Шопенанын уландысы да каналга чейин односторонний, каналдан ар жагы двухсторонний болуп атпайбы? Сухобатара мындай болуп, ошол бул Шопеники болуп калат да, Шопен. Ооба. Бул как жанагы тиякта эле эки проезжий часть да, Шопеначы. Мына эме деле. Жанагы эменин Эми 5 мына. микрорайон үстүчү. Мындан ары көздөй, востокту көздөй, Алматинканын ар жак менен өткөндө аякта деле ушундай жол бар, эки жагындай, аякта деле односторонний болуп калган да. Тиги нар жак бети. Ооба. Аякта да көчө бар. Районго кеткенде. Ооба, аякта да көчө бар да, каналдын эки жагы көчө да. Анткени өзүнчө коюлган көчө болуш керек, ал как Шопена катары эле кетти да, бир эле көчө болуп. Жок, ушунун эле продолжениясы чыгат ары көздөй, аякта деле ушундай көчө болот атпайбы? Бул негизи сиздин маселеңиз боюнча аякта ошол эме жүрүп атат азыр өткөндө. Знак болбош керек деп айтты дорнадзор. Ошону териштирип атышат жакшылапчы. Мен дагы жана эмеге айттым, биздин дагы средства массовой информация бар эмес биздики? Байгазы. Микачы. А. Ошо чечип кеңешип атабыз да, ошол жөнүндө как раз решать этели депчи. Биз да силердин астыңызда, элдин астында недобросовестный болуп калган туура эмес болуп атат. Азыр эми мен сизге, бул жерде өтө кооптуу нерсе бар да. Кандай? Мен менен, может, барып келесизби? Жакын эле жерде, могу 200 метрден кийин өтө барып келсек. Жүрүп баштап отурабыз. Ооба, отурабыз. Азыр мына инспектор экөөбүз барып келебиз. Бисмилля. Муну кармалабызбы? Каяка кармай? Мага эле мындай карап жүрөсүң ушундай эле. Буякта эме да, знак турбайбы биякта эме дегенчи. Бир полоскабы? Биякта токтогон болбойт депчи, эме тагын алабыз. Анан кийин караңгыда ушул жерден кетип баратканда, мына могу пока освещение бар, иштей элек да, күйүп элек буларчы. Могул жерде, жолдун жээгинде не то бир эме бар экен, контейнерге окшогон, баягы багажникчи. Мына, көрдүңүзбү? А, ол уже жок болчу. Тартып койсоңуз ушуну, за рулеммун, көрдүңүзбү? Бул уже турганына бир жумадан ашып калды да. Караңгыда келатып көрбөй, монда кирип кетет элдерчи. Все. Көрдүңүзбү, почти асфальттан бир 15 метр, 15 сантиметр эле турат да. Жүрүңүз сыртка. Инспекторду алып келип көрсөтүп атабыз. Бул өтө опасный да, эч кандай белги жок, көрдүңүзбү? Бул баягы эме турбайбы, будка экен. А бул жактан келаткандарга знак дагы жок, баягыдай мындай кызыл дагы, анан ушул жака турганга дагы мүмкүн эмес го дейм да. Булчу, бул баягы бир киосканы алып келиптир эле, павильонду ушу обочинага коюп койгондой эле болуп атат да. Бул жакта да өтө эме да. Полоса коюлуш керек. Обочина болбош керек туурабы бияктачы? Мындайраак турса бир жөн да. Ушуган чара көрүп коесуздарбы? Сөзсүз түрдө. Бул сөзсүз барып туруп, баягы сиз айткандыгыңызча мындай калтырып болбойт, бирок өтүп Анткени кетсе да опасно да. кышында ушу быйыл эле. Өткөндө мындай случай болгон. Бул жактан машина бурулган аркан. Бияктан катуу келет да. Мына буяка токтойм деп, могу бакытсыз кирип кетти. Кар жол. Бул сөзсүз айтып чечкенге аракет кылабыз. Быйыл кышында өйдөрөөк, ошол жанагы каналдын өйдөрөөк жагында, жана Шопена көчөсүнүн үстүн жагында эме турган болчу, грузовой машина, ховабы, айтор, дөңгөлөгү. турган, эсиңиздеби? Ошону келип бир адисеби, бирдеме түзүп алган да. Муну точно цветти анык, еще мындай чоңураак болуп көрүнүп турган да, мына такыр эле көрүнбөйт экен. Мен азыр эме кылайын, буга пока отличительный бир знак койгонго убактылуу аракет кылып, азыр тиги напарник менен келип коюп кетейин. Бирок менин жетимимде барып Телефон номери турат, көрдүңүзбү? Сатылат. Тура чалсаңыз эле алып кетет же болбосо стоянкага барсаңыздар да. Эми азыр бирөө түзүп алса, чалып көрөсүзбү сразу эле? Мына сатылат экен могу нерсе. Тезирээк сатып алгылачы, бирөө алып кетип калсын бияктан. Айке. Бул 2 апрель көчөсүнөн кольцодон өйдө кетип аткандачы, байке, кетпесеңиз, сизге чара көрүлүшкө туура келет да, байке. Бул деген полоса отвода, мыяка деген незаконный турбаш керек да. Биз деген азыр биздин иштөө убактыбыз 8, кечки саат 8ге чейин, байке. Анын үстүндө эч кандай прицеп турган жок. Сиздин жаныңызда эч ким, эч кандай эчтеке жок, сиздики эле турат бул жакта будка. Сиз өзүңүз үчүн жооп берсеңиз, байке, анын үчүн дагы, если турган болсо, өзүнүн чарасын көрөбүз ага дагы. Сиз саат 8ге чейин биз ушул жакта болобуз, байке. Ушул жакта биз кайгылда муну алып кеткенге толук азыр мүмкүнчүлүгүңүз бар. Болбосо сизге чара көрүлөт. Сизге түшүнүктүүбү, урматтуу жаран? Инспектор ээсине чалып, баягы предупреждение берилди. Буюрса, биз чара көрүүгө аракет Эгер кылабыз. Кечин алып кетпесе, бүгүн 19-октябрь, анда кечинде саат 7-8де манипулятор чакырып алып кетиш керек. Анткени бирөө сүйүлүп калса, бирөөнүн өмүрүнө Талакасы. Талакасы тийип калышы мүмкүн да. Рахмат. Все, бериңиз.